Бухари муслим риуаятында хадисте пайгамбар алейхиссалам айтат, кайсы ар бир таң аткан күнү дейт, пенделер таң атырган күнү эки периште асмандан түшөт дагы дейт, бири дуа кылат дейт, огу да айта алам. Ким берсе, нафака кылып, адамдарга жакшылык кылып тарата турган болсо, ошонун бергенин ордун толтура көр дейт. Ушул дүйнөдө жана акыретте бергенин ордун толтура көр деп бир периште дуа кылат. Экинчиси бербегендикин талафан жок кыла көр деп дуа кылат дейт. Бирөөсү о Кудай айта алам, бергендер Кудайга жагат, бергендердикин ордун толтура көр дүйнө акыретин десе, экинчиси бербегендерди банкротко учуратып аны жок кыла көр деп дуа кылат дейт. Ошон үчүн берген менен бербеген этият болуш керек. Берген адам эмне этият болгону кандай сүйүнүш керек, анткени буга периште дуа кылып атат. Дагы көрүп берген аракет кылыш керек. Ал эми бербеген буга периштенин кабыл боло турган дуасы, ал эмне ушунукун банкрот кыл, ушунун малын, дүйнөсүн жок кыл, берекесин жок кыл деп дуа кылат дейт. Ошого этиятрек болуш керек. Ва ан Асма калат, кала Расулуллахи صلى الله عليه وسلم أنفقي ولا تخسي فيخسي الله عليك ولا توعي فيعي الله عليك ارضخي ما استطعت متفق عليه حضرت أسماء إنكيوز أيتات پیغمبرımız عليه السلام أيت ديت أنفقي ولا تخسي فيخسي الله عليك. Эй Асма, пайгамбар айтат, өзүнүн эмеси күйөө бала айтат, сен нафака кыл деди. Сен бер деди, эсептебе, эсептесең Кудайым да эсептеп коёт дейт. Эсептебе дегени бергениңи санап кагазга жазып отуруп, анткени көп берип койгон турбаймбы деп бербей калышы мүмкүн, анан Кудайдын бергенин да алсаң эсептелүү болуп калат. Ошон үчүн эсептебей бер дейт. Бизде Жалал-Абадта мусулман кылаж деген өткөн. Бир убакта бизде казы болгон, башка болгон. Ушуну айтышат, адамдар көп акча келип урматташат десе, убагында молдолордун бири Бухараны бүтүргөн, 9 жол 7 жол ажыга барган. Анан бирөө кембагал келип бир нерсе сураса, ушул колун чөнтөгүнө салып, акчаны мында бүктөгөндү билчү эмес дейт. Тоголок төшкөн акчаны алып, ушинтип бере, минтип берет экен дейт да. Бирөө келип сураса, чөнтөгүнө колун салып эле, минтип алып эле минтип берет дейт. Андан кийин дагы бирөө келсе алып келип минтип берет. Башка бирөө берет, берген, берген колум алаган, алаган колум берген ушун төлөп, эсептебей берчү дейт да. Өмүр өткүчө кор болгон жашаган, кор болгон жери жок. Ал эмес, мына тойгон ажын бияка келбей калды окшойт азыр. Айтат, бир жолу дейт, атам машина жаңы алып айдап кетип атсак, бир Волга кетип аттыр дейт. Ачыда узак жолунда. Анан жай айдап кетип атат Волга дейт. Анан мен жаш олугуп турган шопурмун дейт, айдайсам атам айдаба деди дейт. Ушинтип кете бердик, 5-6 километр жүрдүк, анан Волга бурулуп кеткенден кийин анан каттуу айдадым дейт. Анан балам, бул мусулман кул ажы мындан ашык өткөнгө болбойт деп айтты дейт. Бүт ошол региондун бардык ушундай тартип менен эсер убагында динге каршы болгон убакта адамдар урмат кыл, ошондо машинеси каттуу айдап өтпөстөн урмат кылат эле дейт. Намаз окубаган, динден алыс, бирок адамдардын жүрөгүндө динге деген махабат сүйүүсү бар. Ошол адам ушундай кылчу, ушундай берчү, кайра ушундай келчү. Ошол мына хадис, пайгамбар алейхиссалам айткан хадис мына ушул. Эсептебей берсең, Кудайым эсептеп, эсептесең Кудайым эсептеп берет. Вала туи фаюи Аллаху алейки. Баштыгыңа салба, Кудай дагы баштыгына салып коёт дейт. Ал акчаңы санап алып туруп, болду, өзүмө калсын деп бекитип сактай бере турган болсоң, Кудайым дагы бере турган сага бербей, өзүнүн казынасында сактап коёт деп пайгамбарыбыз Асма экебизге айтып атат. Бул эмне? Өзүнүн аялынын бир тууган эже сиңдиси, ошол муктусу ага эмне жакын көрүп айтып атат. О, башка бирөөгө эмес. Ирдахи мастатаати, колуңан келишинче аз аздап болсо дагы бер дейт. Ирдахи деген сөз бул аздап болсо дагы бер дейт. Аялга айтылган осуят, анткени аялдар күйөөсүнүн дүйнөсүнөн көп кылып бергенге болбойт. Тамак аштан эгер көбүрөөк болуп калган болсо, бир азыраак нан, курма окшогон таттуу жасаган болсо, коңшу колондорго, туугандарга берсе болот. Бирок андан көп кылып кап-кап картошкаларды, башка ундарды бергенге болбойт. Анткени күйөөсүн дүйнөсү. Эгер аялдын өзүнүн дүйнөсү болсо,
Аялдын дүйнөсү эгер аял дүйнөнү билип башкара турган болсо өзү билет. Бирок кээде дүйнөсүн өзү башкара албай турган болсо, аялдар көбүнчө акыл менен эмес, сезимден иш кылып кое турган болсо, анын дүйнөсүн башка бирөө башкара турган болсо, анда ошондо дагы чектелүү гана берет. Анткени жаш балдардай болуп, жаш балдар баарын таратып бергенде, аялдар да таратып ийиши мүмкүн. Ошон үчүн алардын өзүнүн мүлкүнө дагы бардыгын таратканга шарият кээ бир учурда тыюу салат. Эгер даял акылы менен эмес, сезимдери менен болуп кетип, жакшы бир маселе укканда жазыбы көтөрүлүп кетип, бардыгын таратып бере турган, жүрөгүнө шедра душа боло турган болсо, аны кана чектөө салынат да, тура тур, сен баарын таратып бербе деп, күйөөсчө бир туугандар ага эмне, урматтуу бир туугандар айтып деп турат. Мына ошентип айтылды. Бухари муслим рыбаяты.